Бишкекте милиция кызматкерин бычактап кеткен учур ошол жердеги видео көзөмөл камерасына түшүп калган. Окуя түнкү саат 2:30 Исанов Бөкөнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Белгисиз адам милиционерди ошол жердеги тротуардан күтүп алып, бир мүнөт сүйлөшүп тургандан кийин билегине эки жолу бычак менен урат. Андан соң экөө эки тарапты көздөй качат. Бирок тартип сакчы көп узабай көчөдө улап ошол жерден жан берген. 25-октябрь күнү кечинде жумуш бүтөрүн алдында деген бүт өзүнүн иштерин, кагаздарын анан татабилдик пистолетин тапшырып, анан кийин рапорт жазып, ушу эс алуу өргөсүнө деген чыккан жөнүндө деген билдирген. Анан жумуштан чыккандан кийин өзүнүн кесиптеш кызматкер менен чогуу деген чыгып, андан суранган экен, жеткизип ушу шаардын бир кесилиштерине чейин. Анан ошол жактан түшүп калган. Анан менин иштерим бар деп коюп калган экен. Саат 3:00 чамасында деген маалымат келип түшкөн, ушу бычактан оор жарадар алып туруп каза болуп калган кызматкер. Ошол видеонун эмесинин негизинде дагы иштер да каралып жатат да. 25 жаштагы ага лейтенант Уларбек Майрамбековдун өлүмү боюнча кылмыш иши козголуп, тийиштүү экспертизалар дайындалган. Азырынча укук коргоо органдары тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн толук маалымат берүүдөн карманышууда. Бирок жакын жоро жолдошторунун айтымында бул кол салуу Уларбек Майрамбековдун жумушуна байланыштуу болушу мүмкүн. Себеби ал 1 жылдан бери Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция бөлүмүндө ыкчам кызматкер болуп иштеп жаткан. Кылмыш иши бөлүмүнүн кызматкерлеринин арасында кадыр барктуу кызматкерлерден болчу. Тапшырган тапшырмаларды өз убагында жана так аткарчу. Эмне дейбиз, андай адам керчилик жагынан да аябай жакшы адам болчу. Ар дайым өзүнүн чогуу иштегендерине, досторуна ар дайым жардамга келүүгө биринчи катарларда болчу. Ошол жакшы кызматкер болчу, жакшы адам болчу. Уларбек Майрамбеков үйбүлөдө 4 бир тууганын улуусу болчу. Ал 3 жыл мурда Россияда ички иштер министрлигинин академиясын аяктап келип, эмгек жолун 1-май районунун аймактык милиция инспектору болуп баштаган. Кызматында жакшы ийгиликтер үчүн былтыр ага лейтенант наамы ыйгарылып, ошол эле жылы криминалдык милиция бөлүмүнүн ыкчам кызматкери болуп дайындалат. Бүгүн маркум Уларбек Майрамбеков өзү төрөлгөн Жалал Абад областынын Ноокен районундагы Мас айылында жерге берилди. Уларбек Майрамбеков менен катар эле Нарын шаарында кесиптешинин огунан каза болгон 25 жаштагы милициянын старшинасы Адилет Жолдошбек уулу да бүгүн жерге берилди. Расмий маалыматтар боюнча маркумдун кесиптеши тапанчасын өткөрүп жатып, кокусунан ок чыгарып алат. Милиционер төшүнө тийген октон улам көз узабай ошол жерден көз жумган. Аталган фактага байланыштуу кызматтык иликтөө жүргүзүлүп, милиция кызматкери менен катар эле бул кырсыктын болуусуна жол берген жетекчиликтин да жоопкерчилиги каралмакчы. Нурзат Асадыкбекова, Александр Симонов, НТС.